урматтуу достор, азыркы чыгарманын бир аз айтчу сөздөрүн айтып кетсем, биринчи куплетте могул оң колду перебойду мондай кылып чертим. 5-4 кыскасы 4 кылды ылдыйөөдө кыласыздар да. 5 ылдыйдан баштап санаганда 5-чи кыл, 4-чү кыл, 3-чү кыл, 2-чи кыл, 3-чү кыл, 4-чү кыл, 5-чи кыл. Ушуну кайталай бересиздер, аккордду басып туруп. Бул куплетинде. Анан припевке кайырмасына келгенде ушул эле перебойду 1-2-3-4тү колдоносуздар да. Жана 2-3-4-5ти колдонсоңуздар, азыр 1-2-3-4тү колдонсоңуздар. Куплеттеринде 5-4-3-2-ни колдонсоңуздар, менимче жакшы болот экен. Анан экинчи куплетте ушул эле перебойду эң өдөңкү кылды четтердин ордуна баарын бир чет коесуздар да. Мисалы жанакы биринчи куплетте 5-4-3-2 кылып аткан болсоңуздар, 5тин ордуна бир аккордду колу менен чертип туруп, анан 4-3-2-3-4 кылып туруп, кайра жанагы аккорд 4-3-2-3-4 аккорд, 4-3-2-3-4 аккорд. Ушундай болуп чертим. Кайрмага келгенде жанагындай эле 4-3-2-1ди колдонуп атпайбызбы кайрмада? 4түн ордуна бир аккордду чертип туруп, анан 3-2-1, 2-3 кылып туруп, кайра аккорд ушу урматтуу достор. Анан могул бой кылып чертим 3-чү куплетти. Аны бир аз сөз менен түшүндүрүш кыйын болуп атат. Негизи кантип түшүндүрүшүн билбей койдум, бирок секинирээк кылып көргөзүп берейин. Мисалы припевдеги аккордду припевдин чертсем, припевдинде аккордду басасыздар дагы, аккордду. Мына паузаны ритмге карап туура кармашыңыздар керек да. Мисалы мына токтоп туруп өдө ылдый кылып атпаймынбы? Ошону мына токтогонду ритмден калып кетпей же алдыга озуп кетпей бир темпте кармашыңыздар керек. Айтчу сөздөр ушу урматтуу достор. Анан башындагы вступлениясы кетип атат. Мисалы могул жер деген жерич. Кайсы латтар басылып аткандарын могул жактан карайсыздар. Кайсы кылдар чертилип аткандарын могул бурчтагы сандар менен чертесиздер да, кылдарды ылдыйдан баштап санаганда. Азыр башында могул бир кылдан басып көргөзүп кетем. Колду мондой кылганда пустой чертесиздер, эч нерсени баспай. Башынан азыркы басылган кылдар аккорд менен басылганча ошо өз кезеги менен басылыш керек. Ого коштоп ошо аккорддо колдонулган латтар, кылдар басылыш керек да, чертилиш керек. Ошондо жакшы болот. Мына секинирээк кылып көргөзүп кетем. Могул аккорд аласыздар дагы.
кылып четке тересиз. Урматтуу достор, жеңилирээк эле экен 3 аккордтон турган үйрөнө аласыздар деп ишенем.